Green карта деп жүрүп, Бексултан деген биздин мекендеш жаш үй бүлө өзүнүн жубайы менен кечөө жакында Чикагого келди. Албетте жакшы локациядан, жакшы шаарды кайсыл жактан башташ керек. Мен ага сунуш бердим Чикаго деп. Себеби дегенде ал жерде биздин мекендештер көп. Экинчиден комьюнити, үчүнчүдөн баалары дагы ыңгайлуу. Жакшы райондон мектептери бар, жанында магазиндери бар, бардык нерселерди эске алуу менен эң негизгиси коопсуздук жагы дагы эске алынган. Америкага келгенде соң силердин грин картаңар бир адреске барыш керек. Биздин сунуш мындай болду. Достор, бир ай мурун келерге чейин биз ижарага батир таап, ага договор түздүрүп, ошол ижараны анын атына жаздырдык. Учуп келген соң офицерден, прям аэропорттун ичинен мен ошол адреске жашайм, менин адресим деп туруп, адрести бергенде ошол жерден алмаштырып берген. Алмаштырып бергенде эмне болот? Бардык документтер, ошол эле грин карта, ошол эле social security, ошол эле права жана башка кийинки документтер сенин өзүңдүн адресиңе келет. Андан тышкары, достор, дагы бир үй бүлө тууралуу мен силерге айтып бергенмин. Ал үй бүлө грин карта утуп, тааныштары жок, Америкага кантип келем деп ойлонуп жүргөн. Кудай жалгап бизге байланышып калды. Биз ага жакшы кеңештерди берген соң, ал кечөө күнү үй бүлөсү менен кеңешип, бүгүн уже бир машинесин сатыптыр. Дагы 2 машинеси бар. Буюрса ошолорду сатса, бир айдан кийин буюрса ал дагы Америкага келет. Анда эмесе, көргүңөр келсе, подписка таштайбыз. Биз албетте биринчи жаш үй бүлө Бексултандын үйүнө барып дагы видео тартабыз. Андан соң экинчи үй бүлө 5 баласы менен учуп келген соң биз албетте тосуп алабыз. Биз менен болуңуздар. Эгер бул видео жаккан болсо, комментарий жазып, лайк басып жана бөлүшкөндү унутпайбыз. Салам алейкум.